Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган чоң чоң койлор козулары менен жана бооз койлор сатууга чыгып жатат. Жалпы саны 42 баш, 12 башы тууган. Мына, козулары менен. Бул козулар Баярдын баласынан түшүп жатат экен, достор. Койлор 80дин жана Широкийдин линиясынан, туугандар, койлор. Мына, козулар болсо ошол Баяр деген кочкордун баласынын балдары экен булар, ээсинин айтымы боюнча. Туугандар, ээсинин номери экранда, мына, чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Адрес боюнча Бишкекте, Дордой жакта экен. Мына, чоң чоң гигант койлор булар, туугандар, төрт тиш, алты тиш, көрүңүздөр. Анан бооз койдон 30 башы бар, 12 башы козулуу. Мына, көрүңүздөр, чалып, байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Булардын эң кызыгы баасы, туугандар. Булардын баасын 75 000 сомдон сурап жатат, туугандар. Линиялары бар экен, Широкий жана 80дин линиясы койлор. Мына, козулары, көрүңүздөр. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, биздин каналга катталып кетиңиздер. Бүгүн 12-март 2026-жыл. Мына, койлордун ден соолуктары жакшы, ичип жештери. Мына, аркаларынан дагы көрүңүздөр, булар чоң чоң койлор экен. Мына, желиндерин да караңыздар, мына, козуларын көрүңүздөр, туугандар. Ээси менен сүйлөшүп, байланышып алсаңыздар болот. Эгерде ушундай койлордон издеген бир туугандар болсо, 75 000ден дүңүнө сурап жатам дейт. Ал жагын сүйлөшүңүздөр, кеми болот сөзсүз дейт. Мынакей, азыр алдыда бооз койлорду көргөзөбүз. Мына, булар бооз, 30 баш ичинен баары бооз, туугандар. Чекеден тууп атат экен. Эми азыр билесиздер өзүңүздөр, койлор тууа баштады. Эгерде ушундай койлордон алам дегендер болсо, сүйлөшүңүздөр. Жанынан барып көрүп алган бөлөк, туугандар. Барып көрүп алам дегендер болсо, Дордой жакта, Бишкекте. Жети областтан чалып аткан бир туугандар болсо, аны видеовызовдон көрсөңүздөр болот. Ээси менен сүйлөшүңүздөр, баарлашыңыздар, соодалашыңыздар, туугандар. Соодада береке бар. Ичинен жаш токтулары да барбы, аны сураңыздар, туугандар. Мынакей, ушундай болгон чек жеген гигант койлор, туугандар, көрүңүздөр. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар, достор. Мына, узун узун койлор, мынакей, көрүнүп турат. Могул жакын бооз экен. Негизи 30 башы тууйт экен, 12 башы тууган. Барып көрүп алган бөлөк, чынында барып көрүп алыңыздар. Телефондон эми ар кандай көрүп калышы мүмкүн, чоң, кичине. Жанынан барып көрүп алсаңыздар, Дордой тарапта экен, мына, Бишкекте. Эгерде жакын жерде болсоңуздар, ушундай болгон койлор сатууга чыкты бүгүн. Видеону бөлүшүп, ушундай кой алат элем деген бир туугандар болсо, жиберип коюңуздар видеону колдоп. Балким, алам дегендер болсо, сүйлөшүп, соодалашып алса болот экен. Широкийдин жана 80дин линиясы, дагы бир ирет айталы. Баасын 75 000 сомдон дүңүнө койду. Мына ушундай, достор. Ар бир кыргыздын үйүндө ушундай койлордон болсун, туугандар. Караңыздар, баардыгы бир өңдүү, ичинен бирөөсү эле могу кара экен, калгандары мына окшош болгон ушул койлор. Доставкаларын уюштуруп берет, туугандар. Эгерде алыс жактан көрүп аткандар болсо, доставкалар боюнча сүйлөшүңүздөр, доставка уюштуруп берет. Мына, койлордун разрездери дагы мындай кочкордукунан чоң экен куйруктары, көрүңүздөр. Мынакей, ушундай, достор.